Кыргыз Республикасынын прокуратура органдары мыйзам үстөмдүгүн, мыйзамдуулуктун чыңдалышын, ошондой эле кыргыз жарандарынын жана кыргыз мамлекетинин кызыкчылыктарынын мыйзам аркылуу гана корголушун камсыз кылуучу маанилүү институт болуп саналат. Бүгүн биз ошол маанилүү институттун жаңы имаратын куруунун урматына мезгил кутусун салуу үчүн чогулуп отурабыз. Башкы прокуратуранын жаңы имаратынын пайдубалын түптөөгө мезгил кутусун салуу жөн эле каада эмес, бул мыйзам үстөмдүгү орногон мамлекеттин келечегине чоң ишеним жана чоң жоопкерчилик менен караган учур десем жаңылышпаймын. Бул кадыр барктуу институттун борбордук аппаратынын жаңы имаратынын курулушу мыйзам үчүн кызмат кылган, кылмыштуулук менен күрөшкөн, жарандардын укугун коргогон кызматкерлердин иштөө шарттарын жакшыртууга жасалган кадам. Бул долбоор укуктук системабызды чыңдоого жана конституциялык баалуулуктарды коргоого умтулуубузду билдирет. Соңку жылдарда прокуратура органдарынын ишин өркүндөтүү үчүн мамлекет тарабынан көп иштер жасалды. Мамлекеттик колдоонун аркасында Нарын, Талас, Ош жана Чүй облустук прокуратураларынын кызматкерлерине жалпысы 111 кызматтык батирлер салынды. Талас облустук прокуратурасынын, Чоң Алай, Кочкор райондук прокуратурасынын, борбор калаадагы Свердлов районунун жана Баткен гарнизонунун имараттары жаңыланып, заманбап материалдык техникалык каражаттар менен жабдылды. Эң башкысы, кызматкерлердин эмгек маянасы жогорулап, кызматына берилип иштөөсү үчүн толук шарттар түзүлдү. Биз өлкөбүздүн укуктук системасы мындан ары да өнүгүп, анын борбордук элементи болгон башкы прокуратуранын коомубуздун турмушун мындан ары жакшыртуунун ишенимдүү негизи болуп каларына бекем ишенебиз. Биз бүгүн мезгил кутусу аркылуу келечек муундарга кайрылып, жаңы Кыргызстанда укуктук тартип, мыйзам жана адилеттүүлүк өлкөбүздүн негизги баалуулуктары боло тургандыгын жар салдык. Урматтуу прокуратура кызматкерлери, башкы прокуратуранын жаңы имаратынын курулушун символикалуу түрдө жаңы этаптын башталышы катары кароо менен сиздерге атайын кайрыла кетейин. Бүгүнкү күндө өлкөдө мыйзамдуулуктун негиздери ыраттуу бекемделип бара жаткан сайын, прокуратуранын ролу менен мааниси артууда. Мындан улам сиздер кыргызстандыктардын укуктары менен мамлекетибиздин кызыкчылыгын өз убагында натыйжалуу коргоо менен Кыргызстанда укуктук талаанын үстөмдүгүн камсыздоону, кылмыштуулук менен коррупцияга каршы аяосуз күрөштү күчөтүшүңүздөр керек. Күн сайын мыйзамдын, тартиптин, адилеттүүлүктүн сакчылыгында турган прокуратура кызматкерлеринин милдети чындыкты коргоо, мыйзам алдында баардыгынын теңдигин камсыз кылуу. Сиздердин ишиңиздер жогорку адеп ахлакты, ата мекен алдында чоң жоопкерчиликти сезүүнү талап кылган өзгөчө миссия. Кандай гана кыйынчылыктарга туш болбогула, сиздер бул жогорку принциптерди бекем карманууңуздар керек. Албетте, сиздердин ишиңиздер элге дайыма эле көрүнүп билине бербейт. Ошентсе да кыргыз жарандарынын укуктук адилеттикке болгон ишениминин күн сайын бекемделиши биз үчүн абдан маанилүү. Сиздердин аракетиңиздер менен өжөрлүгүңүздөр, чындык менен акыйкаттыкка болгон умтулууңуздар өлкөбүздүн туруктуулугу менен өнүгүүсүнүн бирден бир себеби. Анткени коомубуздун пайдубалы мыйзам жана адилеттүүлүктө түптөлөт.